Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратында кызматтык милдеттерин аткаруу учурунда курман болгон кызматчыларды эскерүү күнү белгиленип жатат. 2023 жылдын 15 май күнү Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратында ички иштер органдарында кызмат өтөп, кызматтык милдеттерин тайманбастык менен аткаруу учурунда баатырларча курман болгон кызматкерлерди эскерүү күнү белгиленди. ИИМдин имаратында өткөн эскерүү иш-чарасына Ички иштер министринин биринчи орун басары, милициянын генерал-майору Адылбек Бийбосунов, Ички иштер министринин орун басарлары, ИИМдин ардагерлер кеңешинин төрагасы Султан Жоошбаев, ИИМдин башкы башкармалыктарынын кызматтарынын башчылары жана өздүк курамы, курман болгон кызматкерлердин туугандары жана жакындары катышты. Эскерүү иш-чарасы кызмат учурунда курман болгондорго арналган мемориалга гүл чамбарларды коюу жана 1 мүнөттүк эскерүү менен башталды. Андан соң иш-чарага чакырылган кызмат учурунда курман болгон кызматкерлердин жакындарына жана туугандарына Адылбек Бийбосунов көңүл айтып сөз сүйлөдү. Анда Адылбек Бийбосунов бүгүн өтүп жаткан иш-чаранын максатына токтолуп, кылмыштуулук менен аеосуз күрөшүп, коомдук тартипти камсыздап жатып, кызмат учурунда эрдик менен курман болгон кызматкерлердин жана ички аскерлердин жоокерлеринин жаркын элестерин эскерүү үчүн чогулгандарды баса белгилеп өттү. Белгилей кетсек, 1918 жылдан 1991 жылга чейин республиканын аймагында ички иштер органдарынын 87 кызматкери, ал эми 1991 жылдан ушул күнгө чейин 63 кызматкер, Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынан жалпы 150 кызматкер кызмат учурунда курман болушкан. Кыргыз мамлекетинин түптөлүшү анын коомдук тартипти сактоодогу, кылмыштуулукка каршы күрөшүүдөгү мамлекеттик программаларынын ишке ашышына милиция кызматы эң орчундуу ролду ойноду. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы.